Кыргыз Өзбек университети Кыргыз Республикасынын экинчи борбору Ош шаарында жайгашкан. Аталган окуу жай көп улуттуу өлкөбүздүн баардык этносторунун улуттук баалуулуктарын бирдей өнүктүрүп келе жаткан окуу жай. Биздин университет мезгил талабына жараша материалдык техникалык базасын заманбап жабдыктар менен камсыз кылып, профессордук окутуучулар курамынын илимий методикалык потенциалын жогорулатып, алыскы жана жакынкы чет өлкөдөгү көрүнүктүү жогорку окуу жайлар менен тыгыз байланышта иш алып барат. Дымактуу жаш окумуштуу окутуучуларды тажрыйба алмашып келүү үчүн Америка Кошмо Штаттарынын, Түштүк Кореянын, Россиянын, Индиянын, Казакстандын жогорку окуу жайларына кыска мөөнөткө стажировкага жөнөтүп туруу каралган. Мезгил талабына жараша адистик билим берүү багытын уланткан жогорку окуу жайдын курамында каржы экономика, юридикалык бажы, тарых филология, инженердик технологиялык, табигый педагогикалык багыт боюнча жогорку билимдүү адистерди даярдап чыгарууда. Университеттин курамындагы медициналык колледж, социалдык колледж, Ала Бука колледжи атайын орто билимдүү адистерди даярдайт. Алардын катарында кесиптик лицей кесиптик билим берүү ишмердигин ийгиликтүү улантууда. Адистик билим берүү багытында адистик адабияттар менен жабдылган китепканалар, интернет желесине туташтырылган компьютерлик класстар менен камсыз болгон, ар бир студенттин өзүнүн үстүнөн иштөөгө ылайыкташтырылган китепкана, окуу залдары, лабораториялар, спорт залдары жана спорттук манеж менен камсыз болгон беш окуу имаратында университет ишмердигин жүргүзөт. Ошондой эле студенттик жатакана жана окуу имараттарындагы ашканалар студенттердин кызматында. Университеттин илимий изилдөө ишмердиги табигый таш, альтерэнерго, формалуу кийим, инновациялык экономика, химия жана экология, педагогика жана инновациялык технологиялар, катастрофалар медицинасы, маалыматтык технологиялар илимий борборлорунда ийгиликтүү жүргүзүлүп келүүдө. Аталган илимий борборлордун ишмердигинин жемиши катары борборлордун ар биринде ондогон кандидаттык диссертациялар корголгон. Университетте эмгектенген окумуштуулардын илимий ойлоп табуулары Кыргыз Республикасынын ойлоп табуучу патенттери менен тастыкталган. Мындан тышкары, окуу жайдын базасында алты жолу эл аралык 20дан ашуун илимий конференциялар уюштурулган. Университет бүгүнкү күндө Кыргызстандагы өнүккөн жогорку окуу жайлардын көч башында билим берүү ишмердигин жүргүзүп келүүдө. Университеттин курамындагы каржы экономикалык факультети мезгил талабына жараша 1994-жылы Окумуштуулар кеңешинин чечими аркылуу түзүлгөн. Факультетте 30дан ашуун профессор окутуучулар курамы каржы жана салык, экономика жана бухгалтердик эсеп кафедраларында эмгектенишет. Алардын арасында бир профессор, 10дон ашуун илимдин кандидаттары жана тогуз улук окутуучу эмгектенет. Аталган факультеттин бүтүрүүчүлөрүнүн басымдуу бөлүгү өлкөбүздүн баардык аймактарында жоопкерчиликтүү кызматтарда аркалап келишет. Факультет окуу жайдын башкы имаратынын үчүнчү кабатында жайгашкан. Факультет айыл өкмөттөрү жана банк бөлүмдөрү менен тыгыз байланышта иш алып барат. Инженердик технология факультети 1994-жылы түзүлгөн. Бүгүнкү күндө факультетте 1000ге чукул студент билим алууда. Белгиленген факультет Сымбат акционердик коому, Илбирс ачык акционердик коому, Жеңил өнөр жай ассоциациясы, Германиялык технология борбору, Кыргыз Телеком, Ош Электро, Ош шаардык жана областтык мамлекеттик автоинспекция кызматтары сыяктуу өндүрүштүк ишканалар менен тыгыз байланышта иш алып барат. Жаш илимпоздордун талантын, изденүүчүлүк чеберчилигин арттыруу максатында билим берүү ишмердиги табигый таш, альтерэнерго илимий борборлорунда жүргүзүлөт. Факультет Кыргыз Өзбек университетинин түштүк чыгыш шаарчасынан орун алган окуу имаратында жайгашкан. Тарых филология факультети жергебизде жашап жаткан баардык этностордун улуттук баалуулуктарын, каада салттарын, дүйнө элдеринин тарыхын, тилин, дүйнө таанымын тереңдетип окуткан өзгөчө факультет. Кыргыз филологиясы кафедрасында эмгектенген окумуштуу окутуучулардын демилгеси менен факультетте мамлекеттик тил жана Манас таануу борбору түзүлгөн. Ал эми ушул эле факультеттин орус филологиясы кафедрасынын аракетинде славян борбору түзүлүп, кыргыз орус алакасын тереңдетүү багытында ийгиликтүү иш жүргүзүп келүүдө. Ошондой дүйнө элдеринин маданиятын, каада салтын, тилин окутуп үйрөтүү үчүн корей борбору жана башкалар иш алып барат. Мындан тышкары, жергиликтүү элдин тарыхын тереңдетип үйрөнүү үчүн тарых кафедрасы тарабынан уникалдуу тарых музейи уюштурулган. Факультет окуу жайдын башкы имаратында жайгашкан. Табигый педагогикалык факультет 1999-жылы түзүлгөн. Учурда бул факультетте 1000ден ашуун студент адистик билим алышууда. Студенттердин заманбап билим алышын заманбап материалдык техникалык база менен жабдылган компьютердик класстар, физика жана химия адистиктери үчүн атайын түзүлгөн лабораториялык кааналар камсыз кылат. Факультеттин билим берүү ишмердигинин негизги багыты жалпы билим берүү мекемелерине кесипкөй адистерди даярдап чыгарууга негизделгендиктен, шаардагы жана облус аймактарындагы орто мектептер менен тыгыз байланышта иш алып барат. Таланттуу студенттер үчүн химия жана экология илимий борбору жана башка илимий ийримдер иш алып барат. Факультет Ош шаарынын түштүк чыгыш шаарчасындагы университеттин окуу имаратында жайгашкан. Юридика бажы факультети 1997-жылы түзүлгөн. Факультеттин ишмердүүлүгү коомдун учурдагы талабына ылайык жогорку билимдүү юристтерди жана бажы кызматкерлерин даярдап чыгарууга багытталган. Бүгүнкү күндө окумуштуу окутуучулардын курамында төрт илимдин кандидаты жана доценттер, алты улук окутуучу жана 12 тажрыйбалуу окутуучулар эмгектенишет. Факультеттин адистик билим берүү ишмердиги Ош шаарында жана облус аймактарында жайгашкан укук коргоо органдары менен тыгыз байланышта жүргүзүлөт. Студенттерге юридикалык багытта тереңдетип билим берүү максатында интернет желесине туташтырылган токтом каанасы, криминалистика каанасы, соттук отурумдар залы окуу процессинде кеңири пайдаланылат. Факультет окуу жайдын башкы имаратында жайгашкан. Университеттин курамындагы медициналык колледж 2005-жылы ачылган. Колледждин билим берүү ишмердиги атайын орто билимдүү медициналык жана фармацевтик адистерди даярдап чыгарууга багытталган. Атайын орто билимдүү өмүр сакчыларын даярдап чыгарууга, студенттердин жеткиликтүү билим алышын камсыз кылуу үчүн окуу процессинин жүрүшүндө керектүү муляждар, мультимедиялык кааналар, лабораториялык кааналар максатка ылайык пайдаланылат. Медициналык колледж Ош облустар аралык клиникасы, Ош облустар аралык балдар клиникасы сыяктуу медициналык мекемелер менен үзгүлтүксүз байланышта иш алып барат. Колледж Ош шаарынын түштүк чыгыш шаарчасындагы Кыргыз Өзбек университетинин окуу имаратында жайгашкан. Кыргыз Өзбек университетинин алдындагы социалдык колледж 1997-жылы түзүлгөн. Колледждин окутуучуларынын курамында алты илимдин кандидаты, 10дон ашуун окутуучу, аспирант, илимий изденүүчүлөр эмгектенет. Студенттерге татыктуу таалим, жетиштүү билим берүү үчүн үч компьютердик класс, заманбап жабдыктар менен жабдылган лекциялык кааналар, лабораториялык жана практикалык кааналар пайдаланылат. Мындан тышкары, тигүүчүлөр үчүн акыркы үлгүдөгү технологиялык жана техникалык жабдыктар менен камсыз болгон чеберканалар, автомобилисттер үчүн автомобилдерди оңдоп түзөө жана автомашинаны башкарууну үйрөтүүчү лабораториялык кааналар пайдаланылат. Колледж Ош шаарынын түштүк чыгыш шаарчасындагы Кыргыз Өзбек университетинин окуу имаратында жайгашкан. Бай тарыхты багындырган кесиптик лицей 1936-жылы түзүлгөн. Лицейдин ишмердиги өндүрүшкө зарыл болгон кесип ээлерине кыска убакыт аралыгында адистик билим берүүгө багытталган. Лицейдин бүтүрүүчүлөрү өлкөбүздүн экономикалык жактан өнүгүшүнө өзгөчө салым кошуп келе жаткан жеңил өнөр жай тармагындагы тигүүчү, бычмачы, ошондой эле тейлөө тармагына чач тараш, үй тиричилигине керектүү техникаларды оңдоп түзөөчү уста, ширетүүчү электрик катары адистиктерге ээ болуп чыгып, өлкөбүздүн баардык аймактарында үзүрлүү эмгектенишүүдө. Аталган лицей Ош шаарынын Шакиров көчөсүнө жайгашкан. Урматтуу бүтүрүүчү, Кыргыз Өзбек университети жаңы көз караштагы жигердүү жаштардын билим уясы. Андыктан сиз заман агымынан артта калбай билим алууну максат кылып, Кыргыз Өзбек университетине келсеңиз, эртеңки күнүңүзгө ишенимдүү кадам таштаган болосуз.